Таза суу менен камсыздоо Европа өнүктүрүү банктардан келген каражаттарга ишке ашууда. Жалпы 2019 жылы республиканын 38 айылында 870 миллион сомго таза суу менен 47 миң киши камсыз болгон. Кредиттик, ошондой эле гранттык каражаттардын эсебинен ишке ашырылууда. Республикада жолдордун узундугу 34 миң километрди түзөт. 2019 жылы каржылоонун булактардын эсебинен 10 миллиард 872 миллион сомдук иштер аткарылган. Бардык каржы булактардын эсебинен 422 миллион сомдон ашуун каражатка асфальт болгон. Миллиондогон суммалар сарпталган жолдор толук эмес, жамоо иштерине дагы кеткен. 19 жылы төмөнкүдөй инвестициялык долбоорлор боюнча иштер аткарылды. Түндүк түштүк альтернатив жолу, Бишкек Карабалта Жалал-Абад маданият жолу, Тараз Талас Суусамыр, Ош Баткен Исфана жолдорунда курулуш иштери жүргүзүлүп жатат. Бурунов берген отчетунда эл өкүлдөрү өкмөт башчыны издешти. Абылгазиевдин өзү келип маалымат берүүсүн талап кылышты. Сиз дайым келесиз, отчет бересиз. Ушу 5 жылдан бери дайым келип, мурун министр убагыңызда келчилиңиз, азыр вот биринчи вице-премьер каякта жүрөт? Премьер-министр башка комитетте азыр алдыда саат 10 ошол жакка кирип отурат. Дагы бир комитетте параллелдүү түрдө жүрүп жатат. Эми ушу 5 жылдын ичинде эме 2 жыл болду Абылгазиев. 2 жылдын ичинде таппады ушу убакыт. Башка комитеттерде эле жүрөм, эмне келген жок? Өлкө боюнча 100 объекттин курулушу бүткөрүлсө, анын ичинен 3-ө гана балабакча болгон. Мында улам учурдагы тартыштыкты жоюуга көңүл бурулбай калгандыгын айтышты. 2020 жылы авариялык абалдагы 38 мектепке 2 миллиард сом бөлүнгөн. Анын ичинен жараксыз делген 17 мектеп бар, аларды бүткөрүү быйылкы жылга пландалган. Муну балабакча бүтпөгөн айтам да, ушу 19 жылы болгону 3. А канча бизнесмендер, предпринимательдер өздөрүнчө жааматтар өз акчасына курулду ушул балабакча. Кара балта жолу курулуп, ара жолдо калган. Анын курулушуна 5 жыл болгон. Мында улам учурда кырдаалда кыймылдын азында ишти баштоо керектигин айтышты. Бирок жакынкы күндөрү ал жерде ийри жол тыгыны пайда болот. Эл өкүлдөрү аталган жол качан бүтөт деген суроону салышты. Курулуш быйылкы жылы жанданышы керек болгон, бирок 6 айдан бери кечигип жатат. Ага жергиликтүүлөрдүн тоскоолдук жаратып жатканы себеп болгон. Ушундай бир жакшы эме болуп калды, убакыт болуп калды. Бир жарым айда көп деген жумуштарды бүтүрүп койсо болмок. Эмне үчүн ушундай нерселерди кылбай атасыздар? То есть мага жол салып бер, бирок мен айылдагы шебени иштетпе деген сыяктуу маселе болду да. Ушу окшоо маселелер менен элден дагы аябай тоскоолдук болду, бирок чечилди бүгүнкү күндө. Өкмөттүн экономикадагы өсүүсүн депутат Рыскелди Монбеков сынга алып ишенбөөчүлүк көрсөттү. Эгерде ушул багыт менен өсүү болсо, өлкө эмне себептен өнүкпөйт дешет. Мында улам эл өкүлү өкмөттүн отчетуна канааттанган жок. Силердин өкмөттүн мөөнөтү анан дөөлөтү өтө эле көп болду. Жантүрө жолдошовдун өкмөтү мынчалык мөөнөт иштеген эмес, бирок ал ийгиликтерди жараткан. Жомарт Оторбаевдин өкмөтү, Темир Сариевдин өкмөтү дагы ийгиликтерди жараткан. Силердикиндей узак мөөнөттө Чудинов гана отурган, андан ашык Танаев отурган. А силер 2 жылда элдин экономиканын өскөнүн алар сандардан көрбөйт. Алар айылдагы курулуштардын кирпичи көтөрүлсө, пенсия пособия көтөрүлсө, ии анда өкмөт иштеп турат, анда өсүш бар экен дейт. Чаштын өскөнүнө, жаштын өскөнүнөн алар экономиканын өскөнүн көрбөйт. Бул абсурд. Мындай колдоону албаган өкмөттү кетирүүгө мыйзам боюнча 6 ай кечигишкен. Андыктан мөөнөтүн күтүү аргасыз. Эл өкүлдөрү өкмөттү бюджеттин аткарылышына да канааттанган жок. Исхак Масалиев комитет төрагасына кайрылып, өкмөттүн отчетун четке кагуу тууралуу сунушун добушка коюуну суранды. Анан дагы адаттагыдай майда кийин күздө келесиңер, 19-ду корректировка кылып бергиле деп, 18-ди кылгандай 4-5 миллиарды азайтып бергиле деп суранса алды, өзгөртүп бергиле деп. Ошентип эч качан эч ким эчтекеге жооп бербей калат да. Мен сунушум кыска эле. Мен ойлоп атам, бул өкмөттүн ишмердүүлүгүн биз канааттандырбашыбыз керек. Отрицательная оценка. Мен сунушумду расмий түрдө доошко коюңуз деп комитеттин төрагасына кайрылам. Андыктан силер өзүңөр сураңлар. Отставкага кетейик деп элибиздин жакшы сөзү бар, эсиң барда этегиң жок деген. Ошондо эл дараз болот, кол чабы узатат. Силер канчалык көбүрөөк отурсаңар, элдин шоору ошончолук көбүрөөк кайнайтылган болду. Азыркы өкмөт силер чын айтканда урматтуу президентибиз Сооронбай Шариповичтике да айттыңар, сатып кеттиңер, бизди дагы алдап кеттиңер, элди дагы шорлотуп кеттиңер.
Айыл өкмөттөр кошмо жыйында отчет бербесе мыйзам бузуучулук экендигин Кенжебек Бокоев эске салып, бу акырда башка прокуратураны көзөмөл кылууну талап кылды. Мындан башка өкмөт бир канча мыйзамдарды дагы аткарган эмес. Андыктан өкмөт башы Абылгазиевдин дагы жоопкерчилигин кароо керектигин айтышты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улы, 7-канал, Ош.